Гүлжайна Атаканова толкунданып жатам. Колдогонуңуздарга рахмат. Актриса жана куудул Гүлжайна Атаканова сахнага чыкканынын 10 жылдыгынын урматына чоң концерт тартуулайт. Бул тууралуу Атаканова өзү маалымдады. Саналуу күндөр калды. Толкунданып жатам. Колдооңуздарга кубанычтамын. 100% күлкү тартууланат. Болгону бир гана күн. Мындай концерт 10 жылда бир болот. Келгиле күлгүлө, деп билдирди куудул. Концерт 8 ноябрда Бишкектеги Кожомкул атындагы спорт ордосунда өткөрүлөт. Белгилей кетсек, маданияттын мыкты кызматкери Гүлжайна Атаканова айымдардын арасынан чыккан саналуу куудулдардын бири гана эмес. Алып баруучу катары дагы элге таанылган. Маалымат булагы Заман Жекиткейчи. 24 октябрдан баштап Супер келиндер көрсөтүлө баштайт. Кыргызстандагы бардык кинотеатрларда 24 октябрдан баштап Супер келиндер кинокомедиясы көрсөтүлө баштайт. Бул тууралуу актриса Динара Багышбаева кабарлады. Аябай толкунданып жатам. 24 октябрдан баштап бардык кинотеатрлардан көрсөңүздөр болот, дейт актриса Динара Багышбаева. Кайнене менен келин эзелтеден экөөнүн ортосунда түшүнбөстүктөр болуп келет. Апасы менен жубайынын ортосунда чайналган калыс. Жаралган кырдаалдан чыгуу максатында ойлогон планын ишке ашыра баштайт. Калыс менен Арукенин бактылуу болуп жашоосуна жардам берүүнү ниеттенген. Назик өмүр бою самап, күтүп жүргөн сүйгөнүнөн ажырап калуу коркунучунда калат, деп жазды Тасманын трейлерин жарыяланган Этномедиа киноканалы. Тасманын режиссеру Сапар Сайназаров. Маалымат булагы Заман Жекиткейчи.